Көп жыл мурун мындай окуя болуптур. Балам, мен куржундарга белектерди даярдап койдум. Таятаңа апарып бер. Майрам жакындап келатат, бирок кеч калба, мен сени күтөм, макулбу? Макул, эне, бат эле келип калам. Ушул жол менен түз кете бер, эч жака кайрыбай. Түшкө таятаңа жетип каласың, а кечинде сени күтөм. Болуптур, эне, деп баласы жолго чыгат. Бир убакыттан кийин кургап калган токойго жетет. Бир убакта бактардын арасынан токой дөө чыга калып, артынан кууп кетет. Бала качып баратып, бир жер астындагы жаракага жашына калат. Чык бул жактан, чык дейм мен сага. Азыр чоң таш менен бекитип салам ушул жараканы. Ачка болгондо өзү суранат, ошондо кармайм буну, анан туздап жейм. Чоң таш менен жараканы бекитип, шайтандарды чакырып келет. Эй, экөөңөр мени уккула, бул бала качып кетпесин, жакшы карагыла. Өпкөңөрдү үзөм, айтып коеюн. Уктуңарбы? Уктук, токой дөөсү. Буну өзүбүз алып чыгып, токой дөөсүнө апарып бербейлиби? Бизди ошондо башка желмогуздордон караганда аябай жакшы көрүп калат, анан бизге көбүрөөк эт берет. Эң туура айтасың, досум, ушундай кылайлы. Ассалому алейкум. Чык дейм сага, азыр чыкпасаң чачкан сүрөп чыгам сени, угуп атасыңбы? Карачы муну, башыма бутак сайды, азырдан көзүмө тийген жок. Бас жагыңды, азыр тишиңди талкалайм, күлгөндү көрөсүң ушунда, уктуңбу? Бас, кеттик дөөгө, бутакты чыгарып берсин башымдан. Бала болсо жардам сурап кыйкыра баштайт. Ким бул жакта деп бирөө жардам берет. Рахмат сага, сен кимсиң? Ата энең ким? Токойдо эмне кылып жүрөсүң жалгыз? Мен болсо токой дөөсүнөн качып баратып бул жакка жашынып калгам. Мени баары токой баласы деп айтат. Ата энемди билбейм, мени жолборс чоңойткон. Сени батыраак бул жерден качырыш керек. Азыр токой дөөсү, шайтандар, анан желмогуздар баары чогулуп алып сени издейт. Жүр менин үйүмө, менин жолборс атам бизге жардам берет. Токой баласы жолборско бүт болгон окуяны айтат. Жолборс аны угуп айтат. Сен бул балага эң күлүк атыңды бер, а биздин бүркүт болсо буну таятасына чейин узатып барсын, жол көрсөтүп. Макул, ата. Мына эң күлүк жылкы таятаңа бир паста жеткирет, учкан бойдон. А бул болсо куржун, токойдон таап келдим, таятаңа апар. Макул, рахмат силерге. Эй, силер бияка эмне келип алдыңар? Мен эмне деп айттым элем? Тиги баланы кайтаргыла дебедим элем силерге, я? Карагылачы, башыма бутак менен сайды. Сизге келдим, орутпай чыгарып бересиң деп. Башымды май сай менен сүйкөп, сылап, сыйпап. Азыр орутпай чыгарып берем. Кишини эңкейсең, такыр оорубайт. Сөз берем. Мына сага жүрөтүкөмдө сылап, сыйпап. Бас жааңды, эмне экөөңөр келип алдыңар? Бирөөңөр калбайт белеңер. Кечиресиз дөө, мээбиз жетпептир буга. Азыр силерди бул жакка бекитип кетем, өзүм токойго барам. Бала жок болсо өзүңөрдөн көргүлө. Жанчыйм силерди. Бул качып кеткен турбайбы? Шайтандарды бекитип кеткеним жакшы болуптур. Азыр өпкөлөрүн үзөм. Бала болсо таятасына белектерди жеткизип, кечинде үйүнө кайтып келет. Ушундай жомок кыргыздардын тоолорунда болуптур.